Ассалому алейкум, Ош турак жай каналы! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 27, 28 июнь 2025 жыл. Бүгүн биз силерге Торгой Булактан Ош Алай жолуна жакын жерде жайгашкан, светке келген, элдер жашаган жерден, жерин аянты 5 соток болгон, бир аз эле кыйшык болгон ушул жерибиз сатылат. Келүү дарегин айтып өтсөк, келе жаткан болсоңуздар, Чагырдан өтөсүздөр. Бул жакта Партнер Нефть бар, жолдун сол тарабында. Ошондон айда өткөнүңүздөрдө, жолдун оң тарабында бул стройматериал өткөн жерден, саткан жерден оңго буруласыздар. Ошондой эле бул жактан, Маады тараптан же болбосо Алай тараптан келген болсоңуздар, солго буруласыздар. Бурулуп кичине жүргөнүңүздөр, мына биринчи поворот бар, ал повороттон өтөсүздөр. Мечит бар, мечиттен өткөнүңүздөр, экинчи повороттон оңго бурулуп, ошол главный жол менен эч жака бурулбай жүрө бересиздер. Сиздерге түшүндүргөнчө биз да жетип келдик. Ошондо бул тараптан келип калабыз. Азыр сиздерге экинчи поворот, мечит жактан келгениңиздерде, бул тарапта эки этаж үйдүн арасында фура турат дайыма, туугандар. Ошол фуранын жанында эле мына эки этаж көрүнөт жолдон. Жер аянтыбыз 5 соток. Жер кичине уклон, туугандар, өтө деле эмес, үй салганга деле болот. Негизинен түздөбөй туруп салганга деле болот, жери тегиз. Төрт тарабынан мындай белгилер коюлган. Бул биринчи белгиси, бул жакта мына экинчи белгиси, бул жакта мына үчүнчү белгилери. Бул жак көчө. Андан кийин көчөдө мына элдер жашайт, бул жагында жашайт, бул жагында жашайт. Жаныңызда да мына кошунаңыз бар. Анан эң жакшы жери, бул жагы мына айыл. Ушул жерден бул кошунаңыз ушул жактан эле столбадан светти тартыптыр. Анан көчөнүн башында бир участка, анан кийин ушул участка. Суу маселесине келе турган болсок, бул жерге септик жасайсыздар, суу кампа, тагыраак айтканда суу кампа. Бир 3 тонна, 4 тонна, 5 тонналык суу кампа жасап, анан фундамент куюп, үйүңүздү салсаңыздар болот. Жер негизинен туура формада жайгашкан, үй салсаңыздар, күнгөй тарапта болуп чыгат, негизинен жакшы. Ош Алайына да, жолуна дагы жакын, негизинен жакшы, туугандар. Лайктардан басыңыздар, комментарийден жазыңыздар, туугандар. Телефондо көргөнүңүздөр менен баары бир мындай түшүнүктүү деле болбойт. Андыктан биз силерге сунуштайбыз, келип көрүңүздөр. Келип көргөнүңүздөрдө сиздерге жагат. Баасын дагы салыштырмалуу акча керек болгон үчүн арзаныраак айтып жатат. Себеби андан тышкары биз Ош турак жайды билесиздер, дайыма баасын жеткирип эле айтабыз, искусственный ценалары жок.